Квартирага жер үй алмашам дегендер барбы? Ошолор үчүн жакшы мүмкүнчүлүк. Мына, чек жеген евро дарбаза менен тосулган, коро крытый, 4 сотук жер, кызыл китеби, жашоо шартка үйү менен кошо, ошондой эле бала бакча, мектеп дагы жакын жерде жайгашкан, достор. Сатууга чыкты, 70 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жана алмашуу жолдору каралат. Биздин каналга катталып, подписаться кылып, анан комментарийге жаза кетиңиздер, кимге кайсыл жерден түздөн түз өз ээси менен канча сомго чейин үй керек. Биз ошол номерлерге байланышып, ошо үй ээсинин номерин жөнөтөбүз. Үйгө баруу үчүн мына бул жерде, достор, фучка шлагбаум менен аэропортту көздөй келе жатканда эле мосттон өткөндөн кийин сол тарапта биринчи айыл, Комсомольский айылында жайгашкан. Достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Көчөлөрү абдан кенен, чек жеген евро дарбаза менен жана ошондой эле навес коюлган, видео камерага баа бериңиздер, бизди карап көзөмөлдөп жатат. Евро дарбаза. Анда эмесе азыр ички көрсөтөлү. Мына, достор, кире бериш навеске баа бериңиздер, мощный, кар күрөбөйсүңөр. Сол тарапта мыйзамдуу чектер сакталган. Мына, жашылдандырууга абдан сонун место бар, достор. Оң тарапта ушундай үй, үйдүн ичин азыр көрсөтөбүз. Коро ушундай цементтелген, аккуратный. Оң тарапта пристройка, курулуш жүргүзөм десеңиздер, бул жерде дагы место бар. Азыркы учурда мына жашылдандыруу, алмалар, өрүктөр, грушалар, сырткы ажааткана тегерек чети ушундай тосулган. Мына, достор, оң тарапта үйдүн бул жерде душ, ошондой эле автомат машинка, суу бар, топка жайгашкан. Достор, кире бериш, киргенден сол тарапка өтө турган болсок, аккуратный, мына, достор, бул жерде кухня жайгашкан. Мына, үйдүн ичинде суу. Тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир спальня жайгашкан, терезелер пластиковый. Достор, сол тарапка өтө турган болсок, мына, отопление кирген, детский бөлмө. Жана ошондой эле оң тарапка кире турган болсок, гостиный бөлмөсү. Достор, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар: 0773 14 05 91, 777 93 32 23 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, бюджетный, достор, 50 000ден 100 000 долларга чейин үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.